Мал жандыктарды идентификациялоо мыйзамы айыл чарба тармагынын негизги мыйзамдарынын бири болуусу кажет. Анткени Кыргызстандын тоолуу шарты 4 түлүк малды багууга, өстүрүп өнүктүрүүгө ыңгайлашкан. Бирок ар бир өстүрүп жаткан малдын түрү боюнча толук маалыматты атайын базага киргизүү да маанилүү. Өзгөчө Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болгондон бери мал жана андан өндүрүлгөн азыктарды экспортко чыгарууда талапка шайкеш келтирүү зарыл. Андыктан идентификация маанисин түшүнө билүү керек. Идентификациянын өтө зор мааниси бар. Бул малды таануу, биринчиден эсебин алуу, экинчиден ошол малга жасалган бүт бардык ветеринардык иш-чаралардын баары каттоодо болот. Ана малдан алынган продукциялар дагы кайра иштетилсе, же экспортко кетсе, же ички рынокко кетсе, ошонун баары жана прослеживаемость деп коет, ошонун баарын көзөмөлдөгөнгө ошол биринчи кезектеги шарт ошол идентификация болуш керек. Маалым болгондой, өлкөдө бодо малды аныктоо иштери жыйынтыкталды. 1 миллион 644 баш ири мүйүздүү мал катталып, алар тууралуу маалымат атайын базага түшүрүлгөн. Бирок малдарды тактоо, аларды каттоодон өткөрүү үчүн атайын система иш алып баруусу керек. Анткени бул кыска убакытта же 1-2 жолу жасалып калчу иш эмес дешет Айыл чарба министрлигинин өкүлдөрү. Эң эле негизгиси биз азыр ушу кыйналып аткандын бардыгы берде мен бир жак жакшы эле деп атат. Биз болсо туура айтышыбыз керек. Ушул 4 жылдан бери бир уполномоченный бир орган түзүлбөй жатат да. Ушул орган бу менен орусча айтканда непосредственно заниматься этиш керек да. Бул идентификация бүгүн же эртең бүтүп калбайт. Бул уланып кете берет да. Идентификациялоо иштери Ысык Ата, Кара Бура жана Ноокат райондорунан башталса, ЭАЭПтин талабына ылайык башка район аймактарда да аныктоо иштери улантылган. Эми жылкы менен чочкону аныктоо иштерине кезектелгенин белгилеген адистер, ал Россиянын көмөгү аркылуу ишке ашмакчы. Идентификациялоо малдарды сатуу, экспорттоодо эле эмес, аларды эмдөөдөн өткөрүүгө, ден соолугун билүүгө да мүмкүнчүлүк түзөт. Бирок айрым жарандар үй жандыктарын идентификациялоого каршы болгондуктан ага ылайык айрым кодекстерге өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушу да каралууда. Идентификациядан өткөзбөгөн убакта отказ берип калса, ошолор кандай административдик чаралар ошого кирилет. Анан экинчи жанагы мал жанагы яма беккари деп коет, сибирязбенный очактар бар, ошонун тегерегине малды жанагы атайын келип жайбаш керек, ошондон алыс туруш керек. Ошого дагы жоопкерчилик каралып атат да, административдик кодекске бул керек. Бизге дагы ушул ветеринардык кызматкерлерге иштегенге кичине жеңилирээк болот. Анткени кээ бир мал ээлери, кээ бир фермерлер баягы эмени бузуп коюшу мүмкүн да. Маалыматтарга ылайык бара-бара мал жандыктар тууралуу аныктаманы интернет аркылуу билүүгө да мүмкүнчүлүк түзүү аракети көрүлүп жатыптыр. Бул үчүн ветеринарларга смартфондор берилип, ага атайын тиркеме жүктөлүп берилет. Ал аркылуу алыскы тоолуу райондордогу адистер өздөрү тейлеген аймактагы мал тууралуу маалыматты жүктөп коюшат. Учурда тийиштүү ведомство бул маселени чечүүнүн үстүндө иш алып барып жатышкандыктарын билдирди. Шекер Сатыбалдиева, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.